Урматтуу жердештер, ата журтубузду жашылдандыруу ар бирибиздин ыйык милдетибиз. «Жашыл келечек» долбоорунун алкагында Чыйырчык жайлоосунан Гүлчөгө чейин Тянь-Шань арчасын отургузуу иш чарасын баштайбыз. Жашыл келечек бүгүнкү аракеттен башталат. Келгиле, мекенибизге болгон сүйүүбүздү иш менен далилдейли. Бирге эккен көчөттөрүбүз биздин кийинки муундарга жашыл мурас болуп калсын. 5-мартта саат 10:00дө Чыйырчык ашуусунун баш жагында чогулабыз. Кел, бирге көчөт эгели, келечекке өмүр берели. Демилгечи: «Алай ынтымак» коомдук бирикмеси. Эрте кеч бул дүйнөдөн баары өтөт, ээлейт бүт караңгылык, жарык өчөт. Түгөнүп тирүү дүйнөм, мен кеткенде тиккиле мага арнап жаңы көчөт. Тамыры бекем жерге кирип турсун, жер эне сүйүнгөндөн ийип турсун. Мөмө жеп, көлөкөлөп жүргөндөрдүн сооптору эселенип тийип турсун. Кайдыгер карап коюп кетпегиле, карылар акыл айтса, кеп жегиле. Бала таап, үй да куруп, аял эркек баарына бирден көчөт эк дегиле.